Вести Дагестан. Сөйлей Махачкала. Таң яхшы болсун, хүрмәтле радио тыңлаучылар. Кумух телдә берилишләрне башлайбыз. Эфирдә яңалыклар дигән мәгълүмат программа. Яңалыклар дигән мәгълүмат программа Махачкалада Вести каналына 103.3 FM, Радио России каналына 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Касайурт шаарда 101.1 FM радио толкунуна жүрүлө. Микрофонну алдына баш редактор Патимат Агарахимова, режиссер Аида Хасанова. Дагыстандын башчысы Владимир Васильев республиканы өз ишин өздөр жүрүтөгөн жерлик курумдарынын колдоочуларын ва ветераларын Оланы Каспий байрамы менен куттулаган. Өз ишин өздөр жүрүтөгөн жерлик курумдар пачалыкныда ватандашларынын арасындагы байланыкты болдурууда асыл роль ойной. Социал жоруктукту болдура. Умуми алганда ватандашларынын иштахларына кулдук этет. Шаһарларны ва районларны территорияларын гөзелләштерү, социал-экономика программаларын яшауга чыгаруу имик ишлер сизин өр каспучулук ва йоруклу ишигизсиз бажарылмай. Республика үчүн муниципалитетлени, пачалык хакимлик ва ватандаш институтлары булаңы катнауын кележекте да өстүрүүнү, ватандаштанын социал талаплары өз заманына ва санияны булан яшауга чыгаруунун улу ахамияты бар. Биз бирге бир кадар иштер өткөргөнбүз. Курулушу көп жылларга созулган объектлерди пайдалантырууга бермеге, шаарлар үчүн оңайлыктар жаратуу программаларын яшауга чыгармага башлаганбыз. 100 школа деген проектти яшауга чыгаруун тамамлап, өзгө социал масааларды яшауга чыгармага киришкенбиз. Мына ушу иштер биздин өз ишин өздөр жүрүтөгөн жерлик курумдар менен бирге өткөрөгөн иштерибиздин бир нечелери. Олар көп бар. Сизге ватандаштардын жашоо даражасын көтөрүү ва республиканы өстүрүү имик ишлеге эттеген аслам кошумуңуз үчүн баракалла болсун. Дагыстандын кележеги үчүн аракатыңызда үстүлүктөр жарайма, деп айтыла Дагыстандын башчысы Владимир Васильевни куттулаганда. Дагыстанга эткен ишчи сапарына өлчөүнү Россия Федерациянын Амалык Советинин секретары Николай Патрушев, Россия Федерациянын Темир-Казык Кавказ Федерал округтагы толу ихтиярлы вакили Александр Матовников да булан бирге Махачкаладагы Каспий флотилиянын базасында болгон. Федерал хакими причалдагы кораблдерге айланып карап чыккан соң Каспий флотилиянын командующи контр-адмирал Сергей Пинчук Углич деген ракета корабли, оны күчү, имкалыклары хакында хабарлаган. Олайда кораблде амалык секретарына кораблдин экипажы учебный тревогаларга көрө өткөрүлгөн тренировкаларын көрсөткөн. Флотунун штабына Николай Патрушевдин жол башчылыгы булан аскер кулдукчуларынын азырлыгы ва флотилиянын материал-техника базасынын халы хакындагы масалага каралган. Дагыстан Республиканы башчысынын ва укуматынын администрациясынын жол башчысы Владимир Ивановнун ортакчылыгы булан Бирлик деген форумнун хасиллери чыгарылган. Чарада Дагыстан Республиканы укуматынын председателинин заместители Рамазан Жафаров да ортакчылык эткен. Өткөрүлгөн форумнун өлчөүнү Россиянын Жамият палатасынын членлери, бар да региондун вакиллери түрлү-түрлү секцияларга бөлүнүп иш көргөн. Аслы алда
экономика ва далапчылык тармакларда актив иш жүрүлген. Сессиялардын ишине жашоо коммуналдык хозяйство тармактагы масалалар, адамдардын арасындагы ишсиздик менен байланылуу, билим берүү масалалары хакында сөз жүрүлген. Форумдун ортакчылары секцияларда көтөрүлгөн масалага байланылуу таклифтер берген, өзлөрүн региондордогу сынагы хакында кабарлаган. Берилген таклифтердин арасында орто региондордон кәсипчилер куршау, ватанынан кеткен кәсипчилерди кайтаруу эмек таклифтери да болгон. Россия Федерациясынын Жамият палатасы Бирлик деген булай форумну өткөргөнү 2015 жылдан берли мердешке айланган. Форумнун мурады региондордогу далапчылык менен машгул болмайган сектордун өсүүнүн масаларын белгилөө, ошо масаланы чечүү жолдорун актаруу, алайда ватандаштардын пайдалуу сыноолорун колдоо эмек масалалар. Дагыстан Республиканын Хукуматынын председателинин заместители, Дагыстан Республиканын билим берүү ва илмүү министри Умупазил Амарованын жолбашчылыгы булан видеоконференция кайдада муниципал курумлардын башчылары булан 2019 жылда язлык кампанияга азырлыгы хакындагы масалага багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Чараны барышына белгилүү болгону эмек, быйыл язлык кампанияны вактысында шаардан тыштагы 29 лагерлер ва школаларда курулган 56 замалык лагерлер иш көрөжөк. Чараны барышына дагы да белгилүү болгону эмек, бир нече лагерлерге ремонт этилген. Министрликтин табилигиндеги дагы да бир-бир лагерлердин территорияларын оңгармага да көз алга тутула. Республика бюджеттен көрсөтүлгөн акча каржыга Карабудахент районунун кол ичи деген жерине жерлешкен Маяк деген лагери толук үйдө жаңыртылажак. Натыйжада лагер 300 жашын кабыл этмеге болажак. Олайда ял алуу заманы ичинде жаштардын амалдыгын болдуруу масалага да тергөө күчлөндүрүлө. Жаштар менен иштеген кәсипчиларга салынган талаптар да артта, дей Умупазил Амарова. Шу себепли билим берүүнү өстүрүү Дагыстан институтунда быйыл язлык лагерлерде жаштар менен иштежек 120 муалим ва вожатыйлар окуу курслардан өткөн. Олайда апрель айынын 22-синен 28-ине ерли заманы ичинде лагерлердин жолбашчылары учунда хас курслар өткөрүлөжөк. Маачкалада Дагыстан Пачалык медицина университетте академик, белгили алим, Дагыстандын медицина тармагын өстүрүүгө улуу кошум эткен Рашид Пашаевич Аскерхановну эстелигине багышланып, медицина университетинин студенттерини ва медицина тармагынын кулдукчуларына арасында ар жыл өткөрүлген мини-футбол жарыштарынын хасилдерин чыгаруу турнири өткөрүлгөн. Бириккен Россия деген политика партиянын яклауы менен өткөрүлгөн турнирде 38 студент командалар ва республиканын медицина курумларынын кулдукчуларыны 10 футбол командасы ортакчылык эткен. Ва медицина курумларынын арасында Дагыстан республиканын докторлорунун жыйым командасы үстүнлүккө ээ болгон. Акырынчы жарыштарда Дагыстан Пачалык медицина университетинин стоматология факультетини Цирона деген командасы ва мед университетини Ватан деген командасы жолуккан. Үстүнлүктү тиш доктурларга тийиштүү болгон. Чараны барышында Дагыстан Республиканын халык жыйынынын спикери Хызри Шыксаитов Рашид Пашаевич Аскерхановну жашоо жолу Республиканын медицина тармагына эткен зор кошуму хакында кабарлаган. Алдылыкны алган командаларга саугатлар тапшырылган. Өткөн катты күн Дагыстанна Россиянын регионларынан ва тыш өлкөлөрдөн келген умуми алганда 600 спортсмен ортакчылык эткен чабуу марафон өткөрүлгөн. Марафондун ортакчыларынын биринчи группасына өздөрүнүн жолун Гунип районунун Гамсутл деген юртуна кеч ортада башлап 112 километр узунлугу менен тау жолдордон өтмөгү,
2-нче группага Гергебил районуну Гергебил юртуна эртен тез башлап трассадан 50 километр өтмеге. 3-нче группага буса Унцкул районуну Иргана юртуну югуна 20 километр өтмеге керек болган. Дагыстан Республиканы башчысынын ва хукуматынын администрациясынын башчысы Владимир Иванов марафонун ортакчыларынын алдына булай сөйлеген. Биздин гөзел элибиз Дагыстанга келгениңиз үчүн баракалла. Дагыстан имик хайран элини көргөн соң, мени имик бу элге сиз да хашык болажагыңызга мен шектелек этмейм. Дагыстанда бир керем болган адам аны дагы унутуп болмай. Ар жыл келмеге сүйө. Сизге үстүнлүктөр жарайман. Жолуңуз жол болсун деп сөйлөгөн марафондун ортакчыларынын алдына Дагыстан Республиканы башчысынын ва хукуматынын администрациясынын жол башчысы Владимир Иванов. Түшке таба Унцкул районунун Иргана юртуна марафондун ортакчыларынын биринчи алдылары жууклаша башлай. Оланы мына түш аш, ял алмага имканлык, олайда Унцкул районунун усталары эткен савгатлар каравуллай. Биринчилей келе Свердлов областлы Алексей Пагнуев. Бизин бек иси каршылай эделер, озокта, маршрутта, ону шартлары да тынчтугуледи. Биз салкынга үйрөнгөнбүз, мына буса күн, исилик, арка торка жолдор, таулага көтөрүлмөк, бирден чакыны алышынаганы, биз жолуккан мына ушулай кыйын шартларга да карамайлы, мен мына ял алмак үчүн, тренировкалар өткөрмөк үчүн ахлим муланына келер эдим. Деген Свердлов областлы Алексей Пагнуев. Мунна туристтер исапта биринчилей келгенине бутауланы гөзеллиги, ерли халкыны иси каршылайганы бизин хайран этти. Шо саялы болмага ярай, марафонну бу гезикте Дагыстанна өткөрмөгө сүйгенек. Озокта ерли шартлары спортчулар үчүн тынч түгүл. Республиканын жол башчылыгына яклауы болмаган эдипса дагы да бек кыйын болажак эди. Деген марафонну курумчусу Антон Жилин. Бизин үчүн спорттун бу кайдасы яңылык. Биз бу спортну өстүрөчөкпүз. Шолай этмек үчүн таулар, күн, конакны сүйгөн адамдар эмес, баары да шартлар, көп спортсмендер бар. Деп сөйлөгөн спортчуларны алдына Дагыстан Республиканы башчысынын ва хукуматынын администрациясынын жол башчысы Владимир Иванов. Программаны давам этебиз. Тыш өлкөлөрдөн билдирген маалымат. Өткөн каттуу күн Шри-Ланка хукуматына өткөрүлгөн террорчу иштер кимни да сескендирмей, жанын ачыттырмай коймагандыр. Натыйжада 200'ден көп адам өлген, 500'ден көп адам түрлүү даражаларда яраланган. Бу саналар бүгүнгө дагы да арткандыр. Өлгөнлөрдүн арасында 35 тыш өлкөлүү ватандаштар бар деп токтоштурула. Олар Великобритания, Нидерланды өлкөлөрүнүн ва Американын Бирлешкен Штаттарынын ватандаштары деп билдирили. Шри-Ланкадагы Россия Федерациянын вакиллигинен зараланганлардын арасында Россия Федерациянын ватандаштары жогу токтоштурулган. Шри-Ланканын так шаары Коломбода шо заман туулунган халны көргөн Дагыстан деген маалымат агентлигинин мухбири булай кабарлай. Эртен тез вакты мен токтоган номерди эшигине кагып, мени уятып, эки полиция колукчусу номерди түнтмеге ихтияр бермекни тилеп, шаарда бомба атылтуулар болгонун айтты. Олардын сөздөрүнөн мен 6 санауну аңладым. Болсо да мен яңылыш болгонмандыр деп ойлошуп койдум. Шолай баары да номерлерди тергедилер. Соң конак үйүнүн вакили 6 атылтуу болгонун айтты. Артык үзүрү кулдук болмаса, конак үйдөн чыкмай турманы да тиледилер. Комендант сааты билдирилгенче 1 саат алда биз шаарга чыкканда орамланы бошуна, баары да түкөлдү, ресторанлар, пачалык курумдары болсун, баары жер жабылганына биз бек тамашалык эттик. Өтөгөн машиненин авазы болсо түгүлсе, айланадагы шыплыкны бузаган бир аваз да жок эди. Акшамга таба биз токтоган конак үйүнүн баары да номерлери де бош болду.
деп хабарлаган шоу мүхлетке Шри-Ланкадағы халны хақынна Дагыстан неген маалумат агентлигіне мүхбири. Няев бар, адамлар қорқунштық барьерден кетмеге харакат еткен мусаярай. Біз яңылықлар деген маалумат программаны бердік.